Ушинтип балам, жүрөгүм эзип атпайбы, только мне тебе жалко, мам, деп эле кечке ушинтип да. Если мне что то случится, сен кантип көтөрөсүң дейт да. Ушинтип балам өзү көп нерсени сезип атат да. Мамам, Турцияга барсак, мен жакшы болуп келем, мен күчтүүмүн, мама, мен сени ыйлатпайм, болду, көп ыйлатып койдум окшойт, мама, деп кечке ушинтет да. Кечээ айтып атам да, балам, мен уже бүт жерге кайрылып атам дедим да. Анан сага жардам беришет дедим десем, мам, когда мен чоңоем, мен ошо кишилердин баарын фоткага алып койчу, мен ошолордун баарына жардам бергим келет дейт. Ошентип жүрөгүмдү эзип таштап атат да балам. Ал ушинтсе кантип чыдайм да? Балам жашагым келет деп айтат. Кыргыз элим, жардам беришиңиздерди суранам. Крупный сумма экен, табыш аябай кыйын болуп атат. Болгон нерсемди сатуудамын азыр. Өтө турган нерселеримдин баарын тез арада сатып, ушу баламды Турцияга леченияга жеткирип алайын деген. Кыйналсаңыз, жүрөк сыздайт, сезем, әке, бәрі мен үшін. Акыркы үмүтүм ушу элдерден. Эртеңин билбей эмне болду, ойлобоюнчу, адамдар мени ыйлатса.